эки активист журналисттер ушул маселе боюнча көптөгөн маалыматтарды берип жатат, көйгөйдү көтөрүп жатат. Сиздин фильмиңизде бул маалымат мындай кандайча өзгөчөлөнүп берилет? Мен ошо изилдөө фильм үчүн изилдөө кылып атканда мындай архивдик материалды таптым да. Бир китеп бар экен, Турдахун Усубалиев жазыптыр. Ошо ал деген ошо өткөн кылымдын 58-жылбы ошого жакында ТЭЦ ошондо, Бишкектин ТЭЦ ошондо жок болчу. Бирок ушул маселени ал киши дагы жазыптыр ушул китебинде. Бар болчу экен. А эмне үчүн бар болчу? Мисалы үчүн бүт транспорт деген ушу дизель, бензин менен жүрүптүр. Электрический транспорт ошол маалда жок болчу экен. Ысык суу деген жок болчу экен. ТЭЦ жок болчу да. Бүт баары эл деген ушу отун же көмүрдү жагып эле жылычу экен. Сууну, өзүнүн үйлөрүн. Анан көп ушу район болуп котельный да болчу экен. Анан ошол үчүн ошол маалда дагы смог болчу экен да. Бирок аны смог деген жок, дым дечү. Искендер Эрмырза, айтсаңыз, кыргыз коому бул көйгөйүндө өтө улуттуу экенин толук кандуундай түшүнөт деп ойлойсузбу? Кишилер деле ушундай маалыматтан мисалы үчүн чарчап калышат. Болуптур эми дейт, биз түшүндүк, ушундай маселе бар экен, зыяндуу экен, бирок биз эмне кыла алабыз дегенчи. Ошон үчүн мен ушинтип ойлойм, азыр деген ушул убакытта көбүрөөк ден соолук жөнүндө, кандай ден соолукту сакташ үчүн эмне кылыш керек деген маалымат керек. Анан биз айтабыз ушу көмүрчүдөн, ушу көмүрдөн келет депчи. Бирок көмүрдү деген биз азыр ушу мындай отказ кыла албайбыз да. Ошон үчүн мен мындай ойлойм, ушундай маалымат таратылып, эл кайра үйрөнсө ушундай жылуулукту сактап же туура колдонуп же туура материалдарды ушу курулушка пайдаланып бир аз өзүбүз жактан мындай бир аз жеңилдетебиз да ситуациянычы. Бирок өкмөт жактан дагы ушундай поддержка болуш керек да, чоң программалар.